Кызыл Кыя шаары, Комсомольская көчөсүнөн жер үй сатылат, туугандар. Мына ушул 11-үй. Болжол кайсы жерде десеңиздер, бул жерде сегизинчи мектеп бар. Мынау перекресткадан бир аз жүрсөңүздөр, сегизинчи мектеп, а бул жакта мэрия, туугандар. Могул жерде төрт көчө бар, ошол төрт көчөдөн 200 метрдей келсеңиздер, мына ушул үй, мына ушул көчө, мына ушул жер үй, туугандар. Үй аябай кенен экен. Мына ушундай огороддо толтура смородиналарыбыз бар дейт, постоянно алып турат дейт, хурма, гиляс, мына ушундай жетилген бак дарактары бар экен. Жеринин аянты 8 соток экен. Өзүңүздөр байкагандай, бул үйдүн бул четинен дагы, бул четтен дагы киргенге ход бар экен. Наркы четте дагы көчө, и ошол эки көчөнүн ортосундагы мына ушул үй экен. Мына ушундай курулуштары менен ушул үй экен. Үй кирпичный дейт, суу бар экен жана үйдүн ичиге дагы суу кирген дейт. Жана бул жерге газга документацияларды толтурдук дейт, пока газ келе элек дейт, но келечекте газы дагы болот экен, туугандар. Мына ушул короосу, өзүңүздөр көргөндөй. А бул жакта жандыктар үчүн ушундай короолору бар экен. Жазда баардык жок гүлдөп көктөйт дейт. Мына розаларын ыраса жакшы алат дейт ээси. Келиңиздер, эми үйдүн ичинен көрсөтөйүн сиздерге. Үйдүн баасыны 8 миллион деп жатат экен, андыктан сүйлөшсөңүздөр болот. Бисмилля, бисмилля деп үйгө кирдик. Киргениңиздерде туш тарапта кухня, эки бөлмөлүү кухнясы бар экен. Бул жакта келсеңиздер, ушундай кичине прихожкасы менен залга киресиздер. Бул мейманканасы экен, туугандар, үйдүн. Мына ушундай мейманканасы бар экен. Бул жакта кичине спальныйыбыз бар дейт, а бул жакта чоң спальныйыбыз бар дейт. Келиңиздер, силерге мына ушундай уктоочу бөлмө, өзүңүздөр көргөндөй, мына ушундай уктоочу бөлмөсү бар экен бул жакта. Жана бул жакта дагы бир уктоочу бөлмө, туугандар. Бул бөлмө бир аз чоңураак экен. Мына ушундай уктоочу бөлмөсү. Жана өзүңүздөргө айткандай, бул жакта эки бөлмөлүү кухнясы бар экен. Мына ушундай кухня, туугандар. Бул үйдө көпчүлүк эмеректерин калтырып кетет экен. Мына ушул плита, холодильник, стиральный машина, ушул бытовой техникасын алат экен, калган жогуну калтырып кетем дейт. Көпчүлүк буюмдарын, кыскасы, ушул алган адамга таштап кетебиз дейт. Бул жакта дагы мына ушундай бөлмө, туугандар. Ал жакта кухня экен, бул жакта чай ичебиз дейт. Караңыздар, отоплениясы бар экен, печка менен дагы, ток менен дагы жылытат экен. Мен учурда өзүм эле жашайм дейт. Бул отопленияны, печкага от жакпайм дейт. Бул жакта мына ушундай электрический отоплениясы бар экен, бирөөсү слабый, бирөөсү сильный. Эгер суук боло турган болсо, экөөнү тең жандырса, полный үйлөрдү жакшы жылытат дейт. Жана бул үйдө полный 24 саат, түнү күнү постоянно суу бар дейт. Суу бар, ысык суу, суук суу кылышкан дейт. Бул жакта душевая экен, туугандар. Мына ушундай ажатканасы, душеваясы менен жакында эле ремонт кылып кылдырдым дейт. Бул жактагы аябай зор болуптур, ысык суу постоянный бар экен. Мына ушул үй, туугандар, ушул үй сатылат. Баасыны 8 миллион деп турат экен. Андыктан ушул жер үй, 8 сотых жердин аянты менен, мына ушундай баардык шарты менен үй кызык болгон болсо, биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. Үй тез аранын ичинде сатылат. Мына ушундай болгон кенен огороду менен ушул үй сатылат, туугандар. Бул жакта недостроенный мансарты дагы бар экен. Бул жерде мына ушундай баардык шарты менен, ысык суу, суук суу, канализация дагы уланыптыр, канализациясы дагы бар экен. Мына ушул үй сатылат. Жердин аяты 8 сотых, үйдүн баардык шарттары бар экен. Айлана чөйрөбүз, көчөбүз, маалябыз тынч дейт аябай. Кошуналарыбыз жакшы дейт. Мына ушул үй сатылат, туугандар. Ушул үй жаккан болсо, биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. Үй тез аранын ичинде сатылат. Кызыл Кая шаары, Комсомольская көчөсү, 11-үй.